А де все відкликає, що ще виновно признається? Талаш тартыш, айыпты ақтану, кішендегі кішіні қорғау әрекеті. Сот залынан іле Албек Ибраимовты суырып шығарып алғысы келген экс-мердин тарапташтарының таңғалышты талауы. Бишкектен экс-мері Албек Ибраимовтың темір торға түшіп, соты улам созылып келатқанына бір жарым жылдан ашты. Ошол жумаделе екі жолы соттық отырым өтті. Биринчиси Батукаевдин иши боюнча сотко дал келип калгандыгына байланыштуу адвокаттын суранычы менен жума аягына жылдырылды. Экинчи отурум болсо, далилдердин толук такталбагандыгынан улам кийинки жумага калды. Бишкектин экс-мери Албек Ибраимовду улуттук коопсуздук кызматы 2018 жылдын 19 июлунда коррупцияга шектүү катары кармаган. Экс-мер Ибраимов ошондон бери улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын тергөө абагында. Ага башкы прокуратура 4 факт боюнча кылмыш ишин козгогон. Албек Ибраимовго тагылган айыптарга кенен чонон токтолсок, анын бири же алгачкысы Дастан заводундагы алешемдиктерге такалат. Дастан заводу аскерий өндүрүштүк комплекс. Ишкана торпедаларды чыгарып, Россиядан Индияга чейин экспорттойт. Улуттук коопсуздук кызматынын маалыматына караганда, Албек Ибраимов Дастан заводун жетектеп турганда жабдыктарды кымбат сатып алуу менен 270 000 долларды өз пайдасына жумшаган. Ошондой эле Албек Ибраимов Дастанда иштеп турганда заводко караштуу 2,4 гектар жер тилкесин 22,5 миллион сомго сатып жиберген. Бул маалыматты ошол кездеги мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчиси Тайырбек Сарпашевдин да тастыктаганы бар. Дастанга өткөндөн кийин анын 2,4 гектар жери ошол эле Укуев Анарбек деген жаран 11-апрелде келишим менен 22,537,900 сомго бул 2,4 гектарды сатып алат Дастандан. Андан кийин ал катталат 2012 жылы 11-апрелде. Анан 2015 жылдын 19 мартында Укуев Анарбек деген жаран Ибраимовага ошол жерди 2,4 гектар жерди 24 миллион сомго сатат. Анан 8 майда 2015 жылы 12 майда катталат. Ибраимова жараны Атамбаев Алмашар Шенишка 33 миллион сомго сатат. Мамлекеттик мүлк фондунун маалыматына караганда Бишкектин райондор аралык соту 2010 жылы Дастан заводунун 50,5% акциясын Максим Бакиевке жакын адамдар мыйзамсыз менчиктештирген деген негизде аны мамлекетке кайтарган. Ошол эле учурда 2008 жылы заводдун курамынан чыгарылып, Арт Курулуш Дизайн компаниясына сатылган. Койташтагы базанын алды саттысы дагы күмөндүү деп табылган. Кандай болгон күндө дагы аталган жер ошол кездеги Дастандын жетекчиси Албек Ибраимовдун жардамы менен Алмазбек Атамбаевка өтүп кеткен. Ар ташымды курман кылам мен сен үчүн өз башымды. Кайда жүрсөң, кайда болсоң мени менен. Жүрөгүмдө, көңүлүмдө ата мекен сүйүнсө да. Албек Ибраимовго байланыштуу иштердин дагы бири ошол эле Дастан ишканасына караштуу күнөстүү жээк пансионаты. УКМКнын маалыматы боюнча Албек Ибраимов президенттик аппарат башчысынын орун басары болуп иштеп турган кезде ТНК Дастан мамлекеттик ишканасынын башкармалыгынын төрагасына буйрук берип, күнөстүү жээк пансионатынын 100% акциясын төмөндөтүлгөн баа менен саттырган. Натыйжада
Мындан мамлекетке 82 миллиондон ашык зыян келтирилген. Мындан тышкары Ибраимов Калыс Ордо жаңы конушундагы мектептин курулушунан акча өнөлүшү боюнча да айыпталып келатат. Эксмерлер Кулматов менен Ибраимовка мектептин курулушу мамлекеттик сатып алуу жана курулуш боюнча мыйзамдарды озоно бузуу менен жүргүзгөн деген айып тагылып келет. УКМКнын билдирүүсүнө караганда, курулуштун долбоорлор сметалык, уруксат берүүчү жана башка тиешелүү документтери болгон эмес. Муну менен эксмерлер Кулматов жана Ибраимов мамлекетке 95 миллион сомдон ашык зыян келтирген. Бүгүнкү күнгө чейин Ибраимовдун иши боюнча жалпысынан 80 күбө суралган, бирок бир канча айыптоолор тагылган менен Ибраимов күнөөсүн мойундабай, тарапташтары болсо саясий куугунт катары баалап тынып тынчыбай келатат. Биз ошого нааразыбыз. Эми болсо илинчеги көп Ибраимовдун ийгиликтүү жолуна да көз чаптырып көрөлү. Кандай жолду басып, майлуу сүттүү жерлерге кандайча кимдер аркылуу келгени, ошондой эле кыска убакыттагы кадрлык секреттери да көрөрман үчүн кызыктуу болсо керек. Албек Ибраимов жогорку билимдүү, улуттук университетти бүтүрүп 1992 жылдан тарта Илбиз ишканасында жүк ташуучу болуп иштей баштаган. Ал жерде 4 жылда иштеп, компания жетекчиси кызматына чейин көтөрүлгөн. Андан ары 1997 жылы Алмазбек Атамбаевдин заводу Кыргыз автомашка бөлүм башчы кызматына келип, коммерциялык директорлукту да аркалаган. 2002-2004 жылдар аралыгында болсо, Кыргыз автомаштын аткаруучу директору болуп иштеген. Албек Ибраимовдун Алмазбек Атамбаевдин алакасы дал ушул Кыргыз автомаштан башталган. 2005-2006 жылдары соода өндүрүш жана туризм министрлигинде кеңешчи, 2006-2010 жылдары ишкерлик менен алек болгон. Ибраимовдун ийгилиги Атамбаевдин ити чөп жегенине карап өзгөрүп турган. 2010-2011 жылдары Алмазбек Атамбаев өкмөттү жетектеп турганда Албек Ибраимов Бишкек эркин экономикалык аймагын башкарган. 2001 жылы Алмазбек Атамбаев өлкөгө президент болуп шайлангандан кийин Албек Ибраимов Тастан заводун бир жылдай жетектеген. Көп өтпөй 2012 жылы Ибраимовду Атамбаев президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары кызматына алып барат. Албек Ибраимов майлуу жерде бир жылдай эмгектенет. 2013-2015 жылдары Албек Ибраимов эл аралык Манас аэропорту ачык акционердик коомунун башкармалыгына төрага, 2015-2016 жылдары аэропорттун директорлор кеңешине төрага болуп келет. Манас аэропортунан кийин эле Албек Ибраимов 2016 жылы февралда шаардык кеңештин депутаттарынын көпчүлүк добуш менен Бишкек шаарына мэр болуп шайланат. June 13, 2018 болсо шаардык кеңештин депутаттары ишеним көрсөтпөө чечимин кабыл алат. Арадан 6 күн өтпөй Ибраимовду өкмөт башчы Абылгазиев кызматтан алат. Ошол эле күнү 19 июлда Албек Ибраимовду улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы кармап кетет. Алмазбек Атамбаев президент болуп турганда Ибраимов кызматтык секиреген кандайча жасаганы көрүүчү үчүн эми толук түшүнүктүү болду көрүнөт. Кызматтыгы жакшы эле жогорулап, зоолосу убагында бир топ эле көтөрүлдү. Бирок эл өлкө үчүн кызматы кандай болду? Саясаттануучу Табылда Киров Албек Ибраимов мэр болуп турганда бир канча жолу шаардын маселеси менен барганын, бирок жетиштүү жардам ала албаганын белгилейт. Анын пикиринде Албек Ибраимов карапайым адамдардын эмес, көп өстөрдүн мэри болгон. Ошондой эле ал жогорку кызматтарга даяр болбосо да, жогорудагы кишилердин колдоосу менен улам кызматтан кызматка жогорулап отурган. Президенттин аппаратынын жетекчисинин орун басары болуш, же болбосо Манас аэропортунун башчысы болуш, андан кийин дароо мэр болуш, бул аябагандай чоң талапты талап кылынат. Анан мындай адам дайым болуш керек да бул кызматтарга. Ал эмне үчүн
аппараттын жетекчисинин орун басары болуп атат. Себептенде ал жанагы бир теке кызматка көнүгүшүп, анан анда статусун өйдөлөтүп, анан баягындай чоң кызматтарга баягы алып барабыз дегендей негизде кылса керек. Анан эмне үчүн аппаратта көпкө калбай калды? Себептенде ал аппараттык ишти билбейт, ал үчүн аябагандай билим керек. Саясат тануучу Табылды Акиров, Албек Ибраимов сыяктуу элдин камын ойлогон саясатчылар мыйзамдуу жазасын алышы керек деп эсептейт. Кандай гана болбосун, мындай коррупция, өлкөдө коррупция менен күрөш жарыяланып аткандан кийин ар бир иш мындай сотко жетиш керек. Анан соттук териштирүүдө ошол аныкталып, эгер күнөөсү болсо, анда жооп тартыш керек да. Антпесе мындай логика жок болот баягы жашоодо и коррупция менен күрөштө. Коррупционерлердин ишин көпкө созо берүү да жакшы жыйынтык бербейт дегендер дагы бар. Дагы бир саясий серепчи Орозбек Молдалиев учурунда убакытты созуп отуруп, кылмыштуулук мөөнөтү өтүп кеткен соң кабак кашым дебей жоопкерчиликтен кутулуп кеткендер да болгонун эске салат. Созулуп кетти бул иштер дагы. Уже тергөө бүткөнү канча болду? Эми бирок ушул жагын дагы эске алыш керек да. Анан ушундай жасап атып, анан будан майлап атып, анан айлап жылдап созулуп атып, анан эстежем срокко давности дегенге такаган иштер деле болгон. Бирок азыр эми ситуация башкача болуп калды. Элде үмүт бар, ушул коррупционерлер өзүн тиешеси жазасын алат, күнөөсү болсо соттолот, күйөөсү жок, күнөөсү болуп калса да акталат го деп эл ушинтип ишеним менен карап турат. Адистердин айтымында эл учурда сот бийлигинен адилеттүү чечимди гана күтүп отурат. Тез арада элдин ырыскысын жегендерди так таразалап, күнөөсү болсо далилдеп, тиешелүү жазасын бербесе, сот бийлигине карата элдин ишеними дагы да төмөндөй берери турган иш. Исмат Ибрагимов, Кутман Маматазимов, Апта Сереп, 5-канал.